Кудай кааласа, Алла насип кылган болсо, биз ушул күндөрдү көргүбүз келет. Мен азыр эле машинадан келатып айтып атам, мына Исхак Разаковдун эстелигин бул жерге койбой, мына айлампага, круговой десе түшүнөт кыргыз, ушул айлампанын ортосуна коюш керек. Бул бир. 2020-жылы Алла аман койгон болсо, бул улуу абабыздын 110 жылдыгы болот. Исфана шаарын Разаков шаары кылышыбыз керекпиз. Менин тилегим ушул, менин үмүтүм ушул. Мына ушул Исхак Разаковдун 100 жылдыгында Ысык Көлдүн жээгинде мыкты бир эстелигин тургуздум элем, бир кишиден бир сары чака албай туруп. Эми суроо берип отуруштун кажети жок бул жерде. Анан ата талабы, фамилиясы, анда Американы Джордж Вашингтон шаары дебейт да эч ким, же Иосиф Сталинград дебейт, Владимир Ленинград дебейт да, Михаил Фрунзе да деген жок да. Биз эл аралык нормаларды эске алуу менен, азыр баяндамачы айтты, кыргыз эрежеси кандай болот, жер шаарлардын аталышы кандай болот, ушуларды эске алуу менен, адистердин тыянагы менен карап чыксаңар, жанакы негиздемесинде баардык түшүндүрмөлөр турат. Ошон үчүн мен дагы бир жолу колдоп, талкуусу жок, суроосу жок эле добушка койсоңуздар, сунуш киргизем. Суроолорду токтотолу деген сунуш түштү. Сунушту болсо, добушка коемун. Макул, 54, каршы жок, катталды 78, сунуш кабыл алынды.